Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргыз элим! Биздин кичинекей инибиз Иманкулов Мээримбек гидроцефалия жана ДЦП илдети менен жабыркап келет. Андыктан баардык кайдыгер карабаган мээримдүү кыргызстандыктарга кайрылып кетебиз. Баарыңыздар кош колдоп, жардам берип, ушу кичинекей ымыркайыбыздын ден соолугу чың болуп, балалыгы балдардыкындай эсте каларлык балалыкта өтүш үчүн баарыңыздардан жардам сурайбыз. Азыркы учурда 7 айлык мекендешибиз башынан оорусун өткөрүп төрөлгөндөн бери гидроцефалия жана ДЦП оорусу менен жабыркап келет. Бөбөгүбүздүн күлкүсүнө бирге күбө бололу. Ар бириңиздерге терең кайрылуу менен ыраазычылык билдиребиз. Бөбөгүбүздүн өмүрүн 14 000 доллар сактап калат. Мээримбек инибиз азыр операция алдында турат. Буга чейин оору менен күрөшүп келген ата энесине, бир туугандарына жана Мээримбек инибизге сиздин мээримиңиз керек.